Бөлүнсөк, көз жашымсың ата журтум. Ыр жазган дептериме тамчылаган, туяктан жүрөк кан агып жаткан гүлүккө окшоп кетем кансыраган. Бөлүнсөк, көз жашымсың ата журтум, аш ичкен аягыма тамчылаган. Жолдордун ортосунда баратсам да, сокурга окшоп кетем жол сураган. Экөөбүз кучакташпыз, ата журтум, башкага асман жердей бирикпедим. Мен күткөн мындан улуу бакыт болбойт, өзүңдө чирип жатса жилектерим. Тургунбай Эргешев чар тарабы тоолор менен курчалып, шаркырап аккан Тунук Каракулжа жана Тар дарыясынын боюнда жайгашкан, акындын канжаны менен бирге бүткөн, талантын ташкындаткан Каракулжа районунун Чалма айыл аймагына караштуу Куюк айылында жарык дүйнөгө келген. Анын тубас акындык талантынын өнүгүшүнө, көзүмө улап кушка таккан бооңду, тутка кылып сынып барган жолуңду, сен аркылуу күүгө келип жүрөгүм, кармап турам сенин ысык колуңду. Өзү менен өзгөртүшүп картаны, өсө берер жаңы жердин катары, эң кичине жер басылган энчиңе, буйга менен бүтүн турат жер шаары дегениндей, отун сууга бай Буйга айылы жана ата энеси Эргеш ата менен Алтынай апанын сөзгө чечендиги уулу Тургунбай акынга кан аркылуу берилгендей. Эргеш аба колхозчу болуп жүрүп эле биз ал убакта союз убагында чөп киштеп чийне тартат элек. Ошондо чөбүбүздү жыйып бергенде ырдап берип турат эле. Мен таң калам да, кыз жибекти ырдайт эле казактар эле. Анан кийин өзүнүн ырлары бар эле, анан кошот эле. Анан апасы Алтынай ошол алай кудан болот экен, ошол Бекмырза Рахмановдун эжелери да. Бул кишинин эске тутуу жөнүндө ушунчалык күчтүү эле. Кайсыл бала айылда. Мен Буйганын Беш кемпир деген чоң айылы бар ошол жерден. Ошол киши кайсыл бала кыргыз датасын айтпайт эле, сен майыңыл жылы төрөлгөнсүң, жазга мал деп точно так билет эле да. Айтымдарга караганда жанагындай буйруштуруп сөз айтканы, курч сөз сүйлөп, анан кийин жана эске тутуу жагы ушулардын баардыгы мүмкүн Тургунбай Эргештин аталык жолунда канынан да келген өзүнүн мурасы болушу да ыктымал да. Тубаса таланты менен башынан өткөргөн оор окуяларды толку боюна сиңирип алган акын Тургунбай Эргешев. Убагында муну баалабай, ал турмак ошо баягы социалисттик идеологияга ылайык айылдан келген баланы орусчаны билбейсиң деп кордоп, ызалап, шылдыңдап, ал эми анын жүрөгүндө толуп ташып, толкуп турган аруу максатына талкалап салгандай өтө катуу, өтө сезимталдуулук менен кабыл алгандыктан жанкындай ичкиликке берилип кеткен болуш керек да. Туш тараптан адам менен чөйрөнүн ортосундагы, адам менен адамдын ортосундагы каршылык кайсы убакта пайда болот? Эгерде ошол адамдын жан дүйнөсүндөгү аялуу, өтө аялуу максаттарын, сезимдерин экинчи тарап түшүнбөгөн учурда. Бир убакта Тургунбайды ошондой түшүнбөгөн мезгил болгон экен. Тургунбай Эргештин чыгармаларын баштан аяк окуп атып, мен ушул үч тилкени байкадым. Бул адам Алык Осмонов көлдү сүйгөн акын болсо, бул адам тоону сүйгөн акын болгон. Анын чыгармаларында тоо өтө чоң орунда турат. Тоону Тургунбайчалык ачып берген, менин оюмча, буга чейин биздин кыргыз поэзиясында акын жок деп айтса болот. Коркпой эле айтса болот, жок. Андан сырткары бул кишиде эмнегедир биз билебиз, акындардын көпчүлүгү эне жөнүндө, апа жөнүндө көп жазышкан. Тургунбайда ата темасы өтө чоң орунда турат да. Мүмкүн бул кишинин жеке тагдыры дагы ошого туура келгендир, ким билет. Мен сураштырып көрдүм, өмүр таржымалына кызыктым. Чындап бул турмушунда дагы атасын өтө жогору баалачу экен. Кыргызбай Абдыкадыровдун үйүнө барып жатканбыз. Бул киши өтө кадырлайт эле. Себеби бул дагы мунун поэзиясынын өзгөчөлүгү жаңыдан чыкканда эле чындыктын чыркыраган жетими деген ыры 67-жылы чыккан, жазылган экен. Ошондо эле гезиттик ыр менен Кыргызстанга дүңдей түшүп, Ал Токонбаев таң калган экен да. Ал Токонбаевга бир курчураак сөз айтып коюп, анан неме болгон да. Каяша угузуп, анан баягы Союзда трибун акын болбосо, Ленинди, коммунисттик партияны даңазалабаса, анан көчөдө ичип жүрсө, мунун китептери ошончо чыкпай калган да. Мен Тургунбай Эргешев менен
Ош мамлекеттик педагогикалык институтунун филология факультетинде 1-курста окуп жатканда тааныштым. Бизде Ошто Багыт деген адам ийрим бар эле. Анын жетекчиси Карымшак Ташбаев, анын жардамчысы Давир эжебиз бар эле. Анан кийин Тургунбай Эргешев келип урокуп калды. Урокуп калганда мен бир 4 баланы ээрчитип баргам, өзүбүздүн курсташтар. Ошол 4-өө мага айтып калды, кырлар аябай жакшы экен, биздин комнатага бир алып келбейсиңби деп. Анан мен аны ээрчитип келдим, бир 5-6 бөтөлкө вино алып анан менин комнатама алып келдик. Анан Тургунбай Эргешев 4-5 саатка чейин ырларын жатка окуйт эле да. Анан окуганда дагы мындай кыйкырбай, мындай бир адамдардын сезимине сиңе турган кылып окуйт эле да. Мен Эргешевдин бир ырын окуп берейин. Ошол студент кезде жаттап калган ырларын, бир 20га жакын ырларын жаткай билчү элем. Эриндерди кебершитип кургаткан, таңдайларды тамшандырып суусаткан, биздин бир кыз бойго жетти бой тоюп, мұңдуу суунун перисиндей сыргаткан, бири-биринен кызганышып тоголок. Кат жазышса жигиттерге жооп жок, жаратылыш жараткан деп мен үчүн бир булбулду сүйүп жүрчү, а бирок булбул сайрайт козгоп кыздын ышкысын, кыз да карайт мен кылгырып бозгусун, туш келгенде тузагыма түшүрүп, алам дечи үйгө агып кышкысын, булбул куштун бийиктиги ушунда, сакынасы теректердин учунда, болсоң дагы сулуулардын сымабы, сага булбул сайрап бербейт кышында, ышкыланып жаңылганың алырас, жазда гана үнүн угуп жарпың жаз, түлөк болуп туруп бербейт тууруңа, ошон үчүн булбулдардын тукумас. Тургунбай Эргешев менен мисалы үчүн Табылды Муканов интеллектуал акын болсо, Тургунбай Эргешев тубаса талант болчу да. Жүрөктүн кылдарын титиретип, жаратылышты, адамдын ички кайгы кубанычын даана сүрөттөп жазган акындын алгачкы ыр жыйнагы Өлбөгөн жанга жаз келет аталышында 1993-жылы басмадан чыккан. Ыр жыйнакты анын бет ачарын уюштуруп, анда эми өзүңөр белгилүү эгемендүүлүк жаңы алынып келгендигине байланыштуу оош кыйыш заманда жашап жатканбыз. Анан ошондо биз ушу мына Лайтал айылында жашаган Кызгалдак аттуу кызын чакырганбыз да, эми калган балдарына жете алган эмеспиз. Анан эми турмуштун оордугунан машинага түшкөнгө да киреси жок. Атчан жолдош алып келген да. Анан ошол жерде ошо 94-жылы жыйнак чыккан кезде Кызгалдак ошо ата энесинин өзүнүн туугандары менен биринчи биз жолуктурганбыз да. Анан ошол кезде ошол Өлбөгөн жанга жаз келет деген аттуу ырына бизден ошо жергиликтүү обончубуз Асылбек Одонов обон чыгарып, ошол ырдын да бет ачары кылган. Агарган тоонун борунда бозоруп турат муңайып, сенсиңби сүйүм ошол куш, караймын көздөн мұң агып. Сенсиңби сүйүм ошол куш, караймын көздөн мұң агып. Кайрытып эки канатың, өчүргөнүңдү кушатың. Сенсиңби сүйүм ошол куш, турасың кыйнап жаш жанды. Сенсиңби сүйүм ошол куш, турасың кыйнап жаш жанды. Акындын акындык чеберчилигине, сүрөткер кудуретине, анын ырларын ар бир окуп чыккан окурман суктанбай коюуга мүмкүн эмес. Ай бирок аттиң дегенге арга жок. Жинди суунун айынан, бетке чабар чынчылдыгынан улам, турмушундагы оор кечиттер акындын басмырланышына себеп болгон. Эми тукем ыр окуганда таң калат элек да, өтө эле бакыр болуп койт эле. Анан акырын ырдын дагы мазмунуна жараша муңайым, мындай бир анан мындай кылып алып баштайт эле. Маспы, сообу ырын жатка берет болчу. Мен ырымды жатка билем дейт эле.
Тургунбай Эргешевдин ырларында таң каларлык түрдө ошол экзистенциалдык саптар өтө мыкты берилген деген, башкалардан айырмаланган өзгөчөлүк экендигин байкадык. Анткени ырларын чындыгында мындай кайдыгер окууга мүмкүн эмес да. Көп ырларын көзгө жаш алып отуруп окууга туура келет. Анткени ушунчалык автор акын жаңкы өмүр менен өлүмдүн ортосундагы мейкиндикте өлбөстүктүн жолун издеген да. Мына ошол жолдо укмуштуудай улам өлүм жакындаган сайын ал жашоонун кубанычын сезген. Дагы бир мени таң калтырган нерсе Топурактар деген ыр бар да. Ошол ырында биз төшөнгөн, биз жамынган, биз жазданган топурак дейт да. Демек ал баягы көрдөгү өзүнүн эмесин элестетип атат да, жашоосун. Карабайсызбы, биз төшөнгөн, биз жамынган, биз жазданган топурак эриндеси күндөрдүн, чириндеси гүлдөрдүн, өлүмдөрү түндөрдүн. Мына ушул саптарды карап отурсаң, бул 11-кылымдагы улуу чыгыш классик улуу ойчул акын Омар Хаямдын саптарына окшошуп кетет да. Омар Хаямдын сабы бар эмеспи? Шыңгыр булак гүлдү көрчү гүлдөшүн, тепсебегин гүлдөй берсин гүлдөсүн. Балким бул чөп эбак өлгөн сулуунун турпагынан өсүп чыгып жүрбөсүн. Баягы чыгыш философиясындагы бул топурактан жаралып кайра топуракка айлануу деген философияны мына ошол жаш кезинде жанкындай тагдыры менен, оорулуу абалы менен ушунун баардыгын сезип, ошо дарак деген укмуштуудай философиялык ыры, анан топурак деген ыры, анан дагы бүтүндөй ааламга чарк айлана 18.000 ааламды колуна кармап тургандай ой жүгүртүп бир керемет саптарды жаратат да. Мен Тургунбай Эргешевди орус акыны Николай Рубцов менен салыштырам да. Анткени Николай Рубцовдун дагы жатканга үйү ыр жазганга стол болгон эмес. Тургунбай Эргешевдин дагы жатканга үйү ыр жазганга стол болгон жок. Ошол жазган ырларынын баардыгын көчөдө талаада жүрүп жазууга туура келди. Кетем десе коштой учуп денемден, көрүнбөгөн жанды кантип токтотом, улутунуп ыр жазамын бүгүн мен, өзүмдү өзүм өлбөстөргө окшотом деп акын өзүнүн тирисинде эле өзүнө ырдан эстелик кылып жазганда. Анан бул Тургунбай Эргешевдин ырларынын актуалдуулугу бүгүнкү күндө да жогору болуп саналат. Ар бир жаш муун, ар бир өспүрүм бала анын ырларынан тарбия алып келет. Анын жазган ырлары бүгүнкү күндөгүдөй эл оозунда айтылып келе жатат. Мейли 40 жыл өтсүн, мейли 50 жыл өтсүн, 100 жыл өтсүн, бирок анын жазган ырлары түбөлүккө элдин оозунда сакталып келет деп ойлойм. Турмуштан ташыркаган аз келгенсип, өзгөчө таланттагы элдик акын орто мектепти аяктагандан соң азыркы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетине тапшырып, окууга өтпөй калгандан кийин өзү туулуп өскөн Терек Суу айылындагы башталгыч мектепке мугалим болуп орношуп, 4-класска сабак берген. Кыргыектин канатына асылып, чор түзүлдү тээ кыраңдан кошкарик. Ушул сымал балалыгым жашынып, чыкпады го издегенден эч дарек. Балалыгым жалгыз аяк жолдордо чаңызгытып жылаңайлак калдың Чалчык кечип кайра бала болоордо бир кылча айбай арман ойго салдың Оозунан от бүрккөн кур сөздүү Тургунбай Эргешев, тун сүйүүсү Ибадат Ахматалиева экөө 1969-жылы баш кошушкан. Мүмкүн болсо үнүмдү угалышың, мүмкүн эмес жертикте уялышың, мүмкүн болсо денемден сүй алышың, мүмкүн эмес башкадан суранышың. Келе берип жашоодо кошурдагым, санааларга саргарып жошулгамын, сактанууну, сатууну өзүң билчи,
өзгөрбөстөн өзүңө кошулгам. Экөөбүз окуп жүргөндө мен интернатта окуйт элем. Интернатта окуп жүргөндө бизде тартип аябай катуу эле. Тарбиячылар эч жака чыгарбайт эле. Ошондо мага жазган ыры бар эле. Бир басып көңүл ачып келели деп, күнүгө жүрчү деймин сени эңсеп. Арыбаа курушат деп ынабайсың, эжекең койбогондур жерди чектеп деп. Тун сүйүүсү Ибадат Акматалиеваны Кыргыз мамлекеттик университетинин Кыргыз филологиясы факультетин окууга киргизип, жогорку билимдүүлөрдүн катарына кошот. Бир кыз, бир уулду болушат. Мен эмне деп айткым келет. Ошо кишиден бир уул бир кызым бар, мына чоң кызгалдак, уулум Машайык. Анан өзүм 35 жыл мугалим болуп иштедим. Мен Тургунбайга эмне деп айткым келет ага, мен түбөлүктүү нанымды таап жегенге чурткө болгондо кыскасы. Тагдыр оюнубу, же адашуубу, жалынып жүрүп жеткен тун сүйүүсүнөн ортодо бажырайган наристелер жаралганда коломтолору муздап, акындын жан дүйнөсү жабыркап, эки түгөй эки жолду тандашкан. Тикен дагы тиктет дирет көгүндө, жыландын да сулуулук бар өңүндө. Чыдай албай көз жаш болуп тамчылап, айтып келем өлгөн сүйүүм жөнүндө. Өлдү десем бирге жүрөт бир элес, кутулууга жетпей койду арга меч. Куш тутурап ырдаганын уккамын, кайран сүйүүм ыйлаганды билжемес. Сен ошентип башкага өбүлдүңбү? Басылбаган жаш болуп төгүлдүңбү? Калган таза өмүрдү чексиз кордоп, жүрөгүңө айыкпас дар түйдүңбү? Ал тагдырды талкала көңүлдөгүм. Анте албасаң турмушта тирүү өлдүң. Биздин сүйүү кызыл эт эмес беле, балапанды капырай кантип көмдүң? Биринчи өзүнүн сүйүүсү, мектептеги сүйүүсүн, ал бул окууда жүргөндө башка бирөө алып качып кетсе, ошого карабай кайра барып алып бага баш кошкондо чексиз берилген, чексиз сүйгөн, тун сүйүү, таза сүйүү, аруу сүйүү. Мына ошол Ибадат аты аны алып келип өз окуган окуу жайга өткөргөн филология факультетинде. Анан бир уул бир кыздуу болгон, бирок ошо менен ажырашууга дуушар болгондо ажырашып, баягы менде болгон жаш сүйүү соолуп калды. Карт мерген балапанды көз каткандай деген салыштыруусу бар да. Анан ошондон кийин мунун тагдырында көп өзгөрүүлөр пайда болот. Бирок ошондо деле теги жалгыздыкка туш болгон учурда деле баягы биринчи сүйгөн такыр унутпайт да. Сооротуп кой сонунум, ыйлап бар деп ырларымды жөнөттүм. Сага барчу жол ортосун ийилип, сага барчу жолду ийилип мен өптүм дейт да. Демек жолду өп, ошо жолго сыйынып, баягы ыйлап бар деп ырларымды жөнөттүм деген ушул жол өмүр баяндан тагдырга чейинки жол болчу да. Өз кезинде өзгөчө мүнөздөгү нукура талант Тургунбай Эргешев өз уул кызына аталык мээрим, тарбия бере албаса да, уулу менен кызынын атасына болгон чексиз сыйы, урматы өсүп келе жаткан жаш муундарга үлгү болот. Айланайын сары кызым сакадай, бойго жетсең менин жетик санаамдай. Сени жетим, мени жалгыз калтырган боло көрбө, боору катуу апаңдай. Алиментти макулдашып экөөбүз, апаң мага же апаңа төлөйлүк. Апаң күйөө, мен аялды таап алам, бирок сени кыйнап коет өгөйлүк. Сен эстесем күндүзүмө кечкирип, ымыркайдай ыйлап жүрөм эчкирип. Ата энеңди кайталаба кызгалдак, күйөөң сени, сен күйөөңдү кечирип. Деп жазганыры мага насаат, мурас, жаңы үйлөнгөн жаш жубайларга керез чакырык катары айтып кеткен деп эсептесем болот. Таланттуу акындын ачык айрым, шат жүргөн ыр жандуу уулу Машайык Эргешев.
оңой бекен ооруп жатып сагынын ойноп күлүп жүрөсүңбү сары улум, жетилгенде желең болсун ата жут, аргымакты туурап өскөн кулунум, мокоп калсам кайра курчут кайрагым, келет менин мурункудай сайрагым деп ошол ырды окуп алгандан кийин анан ушул атамдын кол жазмаларын иликтеп, анан ошол аркылуу мына Людмила агайдан ушул мына өлбөгөн жанга жаз келет деген китеби чыкканда ошол Людмила агайдын эмгеги өтө чоң да. Анан эми атам жөнүндө айтып берсем, эми мен атамды мындай кылганда жакшы элести деген бир 2-3 эле элесин билем да. Мен баягы чоң атамдын колунда өскөм да. Чоң атам менен агылып мени жетелеп кетип атып анан шок болгом. Баягы жерде. Анан жетелеп аяка боюрга чотолуп кетип аткандан кумурсканын оюгу туруптур да, кадимкидей эле кумурсканын оюгу. Анан мен баягы атамдын колунан мен агылып алып кумурсканы тебелеп баягы ойноп атсам, ай балам, бунун да жаны бар, бул да жаны бар. Муну тебелебе деп баягы көп нерселерди айткан да. Биринчи турмушунан бак таба албай өксүктө жүргөн акын Мен сен үчүн кышты көктөдүм. Мен сен үчүн кышты өрттөдүм. Качан мага куштуу жаз келет, эриниңден эркин өппөдүм. Шаарың шаңшып дайым көбүрдү, көккө серпип өксүк көңүлдү. Ойноп болбойт дешет от менен, өрттөп коюп жүрбө өмүрдү. Дал мына ушундай каттарды экинчи жубайы Сурмакан Чокмоевага арнап жүрүп, 1973 жылы май айында турмуш курушкан. Тургунбай Эргешев менен мен мына райондо телеграфист болуп иштейт элем. 73 жылдары күз айлары таанышып калдык. Турмушуман ажырадым эле деп анан мен да турмушуман ажыраган кезим эле экөөбүз тагдыр насип экен баш кошуп калдык. Жүрөгү назик, чынчыл акын, ичип жүрүп илгери куурагамын, өжөрлөнүп өзүмдү уурдагамын, баш байлаган азыркы жашаялым, жыттанат деп жийиркенет ууртаганым деп экинчи турмушунун бузулганына ичкиликтин себеп болгонун мойнуна алат. Болду эми, биздин көлгө аккуу конбойт. Сунушуп жемиш жесек, таттуу болбойт. Адамдан ажырашуу оңой эмес, буркырап жүрөктөрдө бороон боздойт. Тагдырга туш кылбасын нуксуз жарды, жаш жарым жесир деген уку калды. Жүзүбүз же көрүнөт же көрүнбөйт, күзгүнүн сыныгындай турмуш калды. Ага мен азыраак эле жашадым, себеби азаздан ичип мени кыттыгылап койчу эле, ошодон улам экөөбүз тез эле таарынышып кеттик. Тургунбайдын өзү эмес, окшоштуруп көзүнө алтыргай чыпалагынын кыйшыгынан бери окшоштуруп, жалгыз да болсо бир туйгунду төрөп койдум. Кудайга шүгүр, ушу балам жашап атат азыр, бала чакалуу. Бул кишини мен өзү элестей албайм, көргөн эмесмин билбейм. Себеби мен атамдан бөлөк өскөм. Апамдын үй бүлөсүндө өскөмүн. Адам ушу кече жакында эле бир 10 жылдын тегерегинде эле болду десем болот. 10 жылдын тегерегинде эле болду. Ушу кишинин ушул жазган ырларын чогултуп, жосо ушу кишинин артынан жүгүрүп, сезимдерим ойгонуп, ошол мезгилде катуу баштадым десем болот. Себеби бул ырдын мага жакканы атам менен апам ажырашып кеткен кезде, может бул кандайдыр бир тагдырлары келишпей калгандыр. Ошол мезгилде ажырашканда мен 6 айлык боюнда кеткен экенмин. Сооротподум үнүңдү ыйлаган, бола албадым пешенеңден сылаган. Коштошоордо перзент элең себеби апакеңдин курсагында туйлаган. Жүргөндүрсүң чоочундарга элеңдеп, айта жаздап, менин атам белеңдеп, сага жашташ коңшу балдар келет дейт. Жүр ойнойбуз, атасы жок бала деп. Мүмкүн менде күнөө бардыр кечирбес, апаңда да ченелүү эле акыл эс. Менден көрө ата болот түбөлүк, турагыңдын тузун татып суусун кеч. Өзү баягы баласын кийин көрбөсө дагы ушул эрте кетерин билген бешил бул жашоодо таарынбасын дегендей кылган. Үй бүлөлүк бакыт роолу болгон акын өзүн күкүккө салыштырып, күкүкмүн дейт. Бала жытына зар болот. Бул өзүн күкүктүн тагдырына теңейт, өзүнүн тагдырын.
Күкүк тагдыр. Эми күкүк эки тагдырдын ээси эмеспи? Биринчиден баягы түгөйүн жоготуп зар какшаган кусалыктын символу, экинчиден өзү уя салбай тукумун башка уяга таштап кеткен тагдырдын символу. Мен бөлмөдө жалгыз жатамыр жазып, сыртка болсо чымчык келди жаз баштап, кайрайыкпас каңырыкты түтөтүп, кайран көкөк кыйкырасын кан какшап. Күкүк сенин жүрөгүңдө кан какшап, кандай болот кайыл болуп алмашсак, ал сайраса таң аткыча мен ыйлап, сенден ашып азаптанат бир сүтак. Жердигинен таланттуу адам, кыргыз поэзиясында эрдүү жылдыз боло турган акын тилекке каршы жашынан кургак учук оорусун ачалдыгат. Учуктан ооруп жатам, айлап жылдап, үшүтүп жүрөгүмдө ажал кыштап. Өкүнөм, өмүр кыска болгонуна, обдулам өлбөстүктүн ырынырдап. Жегечпи, жылдыз болуп жанышыма, жетемби жолдон кайткан алысыма. Өзүмдөн ашкан күчтү издебедим, өмүрдү жыгып алып тургузуума. Ал туура, дарыгерден керек жардам. Үлүңдөп бара жатып кайра жанган. Өзүмө кайрыла албас учур келсе, жакшы кал, жарык берген, жарык аалам. Мына ушундай таланттуу, тубасы акын, ар кандай өкүнүчтүү себептерге байланыштуу, ага кошулташыл ичкиликке берилүүсү, табигаттын берген жогорку чыгармачыл күчүн көңүлдөгүдөй өркүндөтүп, колдон албай калган деген ойго кептелдим. Көзү тирүүсүндө бааланбай, бир дагы китеби жарыкка чыккан эмес. Быча касап уулдары Машайык Эргешев, Ураанбек Чокмоев, филология илимдеринин доктору, профессор Лутфила Жусуп Ахматовдун, кыргыз тил жана адабият мугалими Бакыт Абдыразаковдун жардамы менен акынга экинчи өмүр тартуулашты. Акындын кеч болсо да перзент, булбулдардын тукумас, сүйүнчү аттуу ыр жыйнактары жарык көргөн. Баса белгилей кетүүбүз керек, акындын дээрлик китепке кирген бардык ырларын топтоп, экинчи өмүр тартуулоодогу эң чоң эмгек филология илимдеринин доктору Лутфила Жусуп Ахматовго таандык. Лутфила Жусуп Ахматов агай тилекке каршы инсульт оорусунан жабыркагандыктан сүйлөө мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган. Агай улуу акынды баалап, барктап, ырларын топтоп бизге жеткиргениңиз үчүн сизге таазим. Ырларынын көбү жоголуп да кеткен. Айрым акындар мунун ырларын баягы өзүнүн абалынан пайдаланып, алып өздөрүнүн атын чыгарган учурлар болот. Жоло Мамытовдун ырларынан бир текст учуратып калдым. Уурдаганы Тургунбайдын ырлары деген. Көп ырлары жоголуп кеткен. Анан албетте Лутфилла Жусуп Ахматов деген филология илимдеринин доктору бар. Мына ушул кишиге ыраазычылык билдириш керек. Анткени көп кол жазмаларын ушул киши кайтарып бериптир да балдарына. Перзентимди кош колдоп ыргыткыла эки көзү өзүмө окшош болсо деген саптар бар. Кудайга шүгүр, анын перзенттери ошо ырларын чыгарып, кийин артынан издеп, азыр ошо ырлардын чыгышына ошо балдары себепкер болгон. 35 жашында жанга баткан кургак учук илдетине моюн сунуп, арабыздан эрте кеткен Тургунбай Эргешевдин ырларына Рыспай Абдыкадыров, Калмурат Рыскулов, Кыргызбай Осмонов, Жаныш Кочкоров жан киргизип обон жаратышкан. Өмүрдө өксүп өткөнүм, өзөккө өрттү төккөнүм, эзилип жүрөгүмдө эсиме түштү өткөнүм, эзилип жүрөгүмдө эсиме түштү өткөнүм. Жакында мунун ырларына мыкты мындай музыкалык сабаты абдан жогору турган композитор Болот Мамбеталиев 14 ырына обон жазды да. Анын ичинде романс бар, кур бар, анан кийин обондуу ырлар бар. Күчкөндөр сабала учукларга, асманына тезирген ак шурудай, улкундардын жүрөгү
толгоп кулагымды бурагыла, баары бир өз тилимде чертилемин. Алтынды ат ордуна сунбагыла, атамды өлтүргөнсүп жекеремин деп чыркыраган чындыкты жазган улутчул, элдик, тагдырлуу акын кырчындай жаш курагында арабыздан учуп кеткен. Биздүү саптардын ээси Тургунбай Эргешев эл арасында экинчи өмүрүн улап түбөлүк жашай берет.